Эсимде, бир жолу эмес, нечен ирет бул айда тооборунан көл терчү элек. А быйыл күн жылыбайт, жер тегиз кар. Шумдук ай, эмнеге мынча жаз кечигет? Ал да эмне, алмаштырып сан кылымды, өзгөрбөй келе берип ар бир жылы, же биздин каршы келип бактыбызга алсырап, жол жүрө албай чарчадыбы? Анда эмне, жашообуздун негизгиси келатып бир кырсыкка кезиктиби? Болбосо үй алдында гүлдөр аз деп, же бизге таарынуунун белгисиби? Эл жүдөп, жан жаныбар арыктады. Сулуу жаз бул кандайча сагынтканы? Болбосо ак иреңи сары болуп, байкоосуз катуу ооруга чалдыкканбы? Жок, жаным чарчабаган, таарынбаган. Жогорку үч себептен бирдей жалган эмесе, кечигүүнүн чын себеби немецтин катуу огунан жараланган. Күн нурлуу, кайгы билбейт, күлүп чыгат. Бир күнү биздин колдон жаз айыгат. Андан соң жазасы үчүн кек алмай бар күнөөкөр анда кандай айла табат? Алкул Осмонов, Бөгөнтай. Бөгөнтай — бучук мурун, 3 жашар кыз. Бир күндө 100 жыгылып, 100 басар кыз. Аз ыйлайт, борс борс күлөт, көп да күлбөйт. Кемпирден 92 таза сүйлөйт. Кыргызда ачырканбай кымыз ичет. Кучактап уктап калчу бир жылы. Арубак абалары ырдап кой дейт. Бөкөнтай көздү жумуп ырдап кирет. Сагындым, атакемай келсе экен дейт, ал жеңип тилегимди берсе экен дейт. Карылар муну укканда жым болушат, көзүнөн жаш чурутуп бурчак бурчак. Анткени 3 жыл болду кабар келген, палан күн палан жерде өлдү деген. Эл үчүн каза таап жоогунан Бүкөндүн атакеси кайтпай калган. Бирок да баардык айыл жакшы көрөт, Бүкөндүн эркелечү атасы көп. Узатышты ыйлап сыздап энелер өз уулдарын көз жаш менен өлүмгө. Курман болду, баатыр болду нечендер, жашасын деп бизди ушул өмүрдө. Кан согушка апалар да барышкан, өз өмүрүн тобокелге салышкан. Жолборс жүрөк жоокерлердин жарааттарын таңышкан, танк алдына тайманбастан барышкан, эл жер үчүн душман менен алышкан. Эч тайманбас биздин баатыр аталар элибизге жеңиш менен кайтышкан. Бөкөнтай — бучук мурун, 3 жашар кыз. Бир күндө 100 жыгылып, 100 басар кыз. Аз ыйлайт, борс борс күлөт, көп да күлбөйт. Кемпирден 90догу таза сүйлөйт. Кыргызда ачырканбай кымыз ичет. Кучактап уктап калат бир жылыкет. Ар убакта абалары ырдап кой дейт. Бөкөнтай көзүн жумуп ырдап кирет. Сагындым, атакем ай келсе экен дейт, ал жеңип тилегимди берсе экен дейт. Карылар буну укканда жым болушат, көзүнө жаш чуртуп бурчак бурчак. Анткени 3 жыл болду кабар келген, палан күн палан жерде өлдү деген. Эл үчүн каза таап жоогунан Бүкөндүн атакеси кайтпай калган. Сооронбай Жусуев, Алакан. Мына балам төшөгүнөн турду бат, моюнумдан кучактады болдурам. Алаканын өптүм дагы баламдын. Тээ согушту ойлоп турдум тунжурап. Андан ары айта албай баратам, айтканда да жүрөгүмдү канатам. Экөө тең жок жерде жатты бир гана купкуу болгон кичинекей алакан. Кээде түшүп мен торуна сананын, көргөндөрдүн баарын эске саламын. Согуш десе, көз алдыма көрүнөт ошондогу алаканы баланын. Осмонов, «Ата журт». Жылуу кийин, жолуң кыйын, өшүрүсүң. Кышта катуу борон уулуп, кар уруп, суугуңду өз мойнума алайын. Жол карайын, токтой турчу, ата журт. Жол карайын, токтой турчу, ата журт. Жазда башка жел тийбесин, абайла. Көпкө турбас момул турган сур булут. Бүт дартыңды өз мойнума алайын. Сен ооруба, мен ооруюн, ата журт. Сен ооруба, мен ооруюн, ата журт. Түндөр жаман кырсык салып кетпесин. Налат келип, ат тизгинин шарт буруп, азабыңды өз мойнума алайын. Из карайын, токтой турчу, ата журт. Из карайын, токтой турчу, ата журт. Жазда башка жел тийбесин, абайла. Көпкө турбас момул турган сур булут. Бүт дартыңды өз мойнума алайын. Сен ооруба, мен ооруюн, ата журт. Сен ооруба, мен ооруюн, ата журт. Сен ооруба, мен ооруюн, ата журт.